Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, каналыбыздын катталуучулары! Кара Камыш көлүнөн кичине үзүндү кылып видео тартып атам. Каналга катталып, лайктан басып кетесиздер. Мына могул жерде көрүнүп турган трос бар экен, ошол жактан түшөт экенсиң ылдый карап мындай. Бирөө ишке кире элек экен, трос тартып коюптур, жанагындай кылдыректерин кое элек экен да. Анан мындай домиктер бар экен, алды панорама. Бунун баасы 5000 сомдон экен. Могул жери ачылат экен, ачып койсо болот экен күндүздөр ысып кеткенде. Бул арка тарабы. Мынакей. Бул домиктин ичинде ушундай экен: туалет, душ бар экен, аристон коюлган кичинекей домикче. Бул жери мындай алып туруп жаап коет экен, свет бар экен. Ички аурасы жакшы, бир стол, эки стул бар экен, эки адамдык диван жана кошумча матрас бар экен бала чакага. Ушундай экен. Мына ушул жерден жатып карасаң, көл сонун, өтө кооз көрүнөт экен. Столго отуруп алып, мына жерде кофени кылып ичип, мынакей ушундай эки жакты карап отурсаң, өтө сонун көрүнөт экен, бар жок көрүнөт экен. Кыргыз үйлөрдүн баасы 2,5 миңден экен, бунун баасы 5000 сом экен. Келип эс алып кетем дегендерге кичине маалымат: 5000 сомдон стоитпу, не стоитпу, комментарийге жазып кеткиле. Мынакей, өтө сонун. Ушундай жерде жатканга. Могул жактары дагы жакшы экен, панорама жакшы, бирок көрүнүш өтө сонун. Могул жерде отуруп чай ичсеңер болот экен, тамактарын өздөрү жасап берет экен. Анан жанагындай семейный келем десеңер, продукт албай деле келсеңер боло берет экен. Бул жерде өздөрүндө продукты деле бар экен, айткан тамагыңарды кылып берет экен. Ушундай экен. Ошол наркы бетте дагы кыргыз үйлөр, кымыздар бар экен ал жерде, алардын дагы баасы ушундай экен, келишим баада экен, сүйлөшкөнгө жараша ошондой. Могул жерде кайыктар бар экен, лодкалар, катамарандар. Алар ошо саатына келишип түшө берет экенсиңер. Көлгө, сууга түшсө болот экен, бирок балык кармаганы болбойт дейт. Азыр погода жакшы, өтө сонун. О, наркы бетте дагы кыргыз үйлөр бар экен, аны дагы тартып киргизем. Жакса, лайк, комментарийга жазып кеткиле, кандай жер. Лайктан басып, каналга катталганды унутпайбыз, достор.